дене тарбия сабагынан кайтарым байланыш. Дене тарбия мугалими Ажыкулов Жумабек Анарбеков кайтарым байланыш жасаган БКМ бюджет 18 тайпасынын студенти Толтоева Айгерим Закирбековна. Бүгүнкү сабактын темасы кыргыз улуттук оюндары. Ар бир эл өзүнүн салты, үрп-адаты менен гана айырмаланбастан, өздөрүнө тиешелүү болгон улуттук оюндары менен да айырмаланып келет. Кыргыз эли өз жашоо тарыхында татаал жолдорду басып өтүп, эли жерин, ал тургай коңшулаш жашаган тектеш тилдүү калктарды да сандаган жоодун, табигаттын катаал кырсыктарынан коргоп келген. Ошону менен катар өз биримдигин, үрп-адатын, аада-салтын, кылымдар бою түзгөн маданиятын көнөктөй сактаган. Эмне бир ажайып үркүүлөр, элдик колөнөрчүлүктүн түмөн түрү, макал лакаптар, жомоктор, ал эмес таркар эпосторго чейин тилден тилге өткөрүү азбектелип, эс-акылдын кудурети менен ушул күнгө жетти. Кыргыз элинин улуттук оюндары аябай көп. Алар ат секиртмей, багалак, орто топ, токол эчки, урмай уруу, сөөк сындырмай, ит тартыш, чатышмай, төө сатуу, келин жарыш оюну, түйкө бекитүү, так орун, кыз куумай, ак чөлмөк, жоолук таштамай, ак терек, көк терек, аркан тартыш, топ таш, жашылмак, качма топ, таламай, келкинчек, шакек салмай, тогуз коргол, ат жабыш, оо дарыш жана улак тартыш оюндары. Оюндар негизинен төмөнкүдөй топторго бөлүнөт. Басып жүрүп ойнолуучу оюндар, жүгүрүп жүрүп ойнолуучу оюндар, секирип ойнолуучу, аспаптарды атып, таштап ойнолуучу, карда жана музда жылгаякта жүрүп ойнолуучу оюндар, уруп жана тээп ойнолуучу оюндар, орундуктарды көтөрүп жана бир жерден экинчи жерге алып баруучу оюндар, жекеме-жеке чыгып ойнолуучу оюндар, эриккенде жазуучу оюндар, сөз оюндары, ат үстүндө ойнолуучу оюндар жана башкалар. Жоокер элдин кулк мүнөзүнө жараша ар кандай оюндарды ойлоп табышкан. Кээ бирлери азыркы убакка чейин жетип, кээ бири өзгөрүүлөргө дуушар болгон. Кыргыз оюндары ар түрдүү философиялык тереңдикти камтыйт. Кубанычты, үмүттү, эркиндикке умтулууну, ой тилек, өкүнүч, адамдардын эрдигин камтыйт. Эл тагдырына көмөктөш оюндар адам коомунун бардык мезгилинде өмүр сүрүп, доордун өнүгүшүнө, өткөрүшүнө, талабына жараша жаңыланып, алынча кошумчаланып, бар кандай сапаттарга, түрлөргө өтүп, түбөлүктүү жашоосун уланта берген. Баарынан да калкты дене түзүлүш жактан жеткилең тарбиялоодо, кооздукка, сулуулукка умтулууда бирден бир курал бул кыймылдуу оюндар болуп эсептелинет. Үркүүлөр, канат санжыралар, жаңылмаштар, табышмактар болгонун эч ким тана албайт. Кыргыз ар бир мезгилге жараша оюндарды жараткан. Оюндарды өмүр катары кылып, урпактарга өткөрүп беришкен. Ар бир оюнда оюнчулардын жаш өзгөчөлүгүнө, оюнда колдонуучу аспаптарды, оюн өткөрүүчү жайларга өзгөчө көңүл бурушкан. Элдик оюндардын мааниси канчалык зор экендигин ар бир гражданга белгилүү. Айрыкча социалдык экономикалык түзүлүштү кайра курууну тездетүүдө чоң мааниге ээ экендиги белгиленди. Анткени элдик оюндар дене тарбиясына гана колдонуучу, демейки гана көнүгүүлөр эмес, советтик патриоттуулукка, интернационалдык тарбиялоодо, негизги гуманитардык умтулууну, улуттар арасындагы мамилени жакшыртууда жана жакындатууда берген таасири абдан чоң. Кыргыз элинин ушундай не бир керемет оюндарын көрүп суктанып, мен да кыргыз болгонума абдан кубанам. Саламатта болуңуз.